Бир айга чукул убакыттан бери кала тургундары күткөн Ошар кеңешинин депутаттарынын мандаттары да тапшырылды. Шаардыктардын колдоосунда татып, өз фракцияларынын ишмердүүлүгүн улантуу милдетин алган 45 талапкерге аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы депутат макамын тапшырды. Көптөн күткөн депутаттык макамдарын алган эл өкүлдөрүн калаанын вице-мери Кутманал Абдырахман уулу да куттуктап, эл ишенимине кирүү оңойлугун, бирок аны сактап калуу көп мээнет талап кыларын айтты. Ошондой эле куттуу шаарын элинин атынан сүйлөп, көйгөйлөрдү чечүүгө белсенүү ар бир адамдын бешенесине жазыла бербейт деп кошумчалады. Бардыгыңыздарды, Ош шаарынын мэри Айтматов Текебаевдин жеке өзүмдүн Ош шаарынын мэриясынын аппаратынын атынан ушундай улуу ишенич жеңишиңиздер менен чын жүрөктөн куттуктап, үй бүлөңүздөргө бакубатчылык каалап, өзүңүздөргө дээ соолук тилеп, ал эми Ош шаарына кызмат кылуу жолунда ушул бардыгыңыздардын жардамын жазбай, ар дайым ийгиликтердин үстүндө жүрүшүн каалап коюуга уруксат этесиздер. Шаардык кеңешке шайланып, жаңы ишке киришүүгө белсенгендердин үчөө мурунку чакырылышта депутат болсо, калган 42 бул кызматка жаңыдан киришип жаткандар. Негизинен айтып койчу нерсе, эгерде сапаттык жагын алсак, жаштар болду. 25 жаштагы адам, 25 жаштагы балдар бирден баштап 60 жашка чейин. Негизинен айтып койсом, 22 депутат 40 жашка чейинки. Демек биздин депутаттык корпус бул жаштардан түзүлдү. Кеңешибиз жаштардан түзүлдү деп айткан менен алардын сапаты жагынан кандай экендиги албетте убакыт көрсөтөт. Балким атасынын акчасынын күчү менен, а балким акылынын деңгээли менен бул орунга жетишкендер. Кандай болгон күндө да мамлекеттик кызмат, шаардын келечеги, элдин ишеними. Бул бизнес кылуу же мандатты бетке тутуп, так секири берүү эмес. Ал эми буга чейин бир аймактын өнүгүүсүнө өбөлгө болуп, өз элинин батасын арзыган. Шаардык кеңештин эң жаш депутаттарынын бири Эрнист Толтоевтен келечек пландарын, милдеттерин сурап көрдүк. 4 жыл аралыгында шаарды социалдык экономикалык абалын өнүктүрүү менен ушул шаарга чын дилден кызмат кылып, коммуналдык реформаларды шаардын ушул жашоо турмушунда, калктын жашоо турмушуна керектүү нерселерди алып чыгуу менен ушул шаарда бюджет жагынан болобу, инфраструктура жаатында болобу, ушул жаатта мен ойлойм, абдан чоң салымдарды кошобуз деген жакшы ниетибиз бар. Жыйындын жүрүшүндө КСДП, Мекеним Кыргызстан жана Бир Бол фракциялары көпчүлүк коалицияны түзүшүп, Өнүгүү Прогресс, Кыргызстан жана Республика Ата Журт партиялары өздөрүн оппозициялык коалиция катары билдиришти. Өз багыттарын тандап алган фракциялар мындан ары төрага шайлоо маселесине өтүшүп, мыйзам боюнча ага коалициялык көпчүлүк өз сунушун берди. Ош шаардык кеңешинин төрагалыгына көпчүлүк коалициясынан Кыргызстан социалдык демократиялык партиясынын депутаты Ормонов Жапарбек Туратовичтин талапкерлигин сунуштайм. Буга чейин Ош шаарынын вице-мэрлик кызматын аркалап келген Жапар Орманов спикерлик орунга жалгызгана талапкер катары тандалып, депутаттардын добуш берүүсүнө коюлду. Мына ушундай тарзда жүргүзүлгөн төрагалыкка шайлоо аягына келип, добуштар саналды. Кызыгы шайлоого катышкан 45 депутаттын баары бир добуштан Жапар Ормановдун талапкерлигин колдоп беришти. Ал эми каршы бир да депутат добуш берген жок. Ош шаары Кыргызстандагы дегендердин ичинен социалдык экономикалык бүт бардык көрсөткүчтөр боюнча алдыга чыккан шаар болуп отурат. Андыктан биз ушул өсүштү шаардык кеңештин депутаттары бардыгы каалоосу ушундай болуп жатат. Кудай буйруса Ош шаарын келечекте дагы мындан ары дагы өстүрүп өнүктүрүүгө биз бардыгыбыз өз салымыбызды кошконго Ош шаардык кеңештин депутаттары даяр. Негизинен оппозиция менен позиция бир добуштан бир талапкерди гана колдогону сейрек кездешкендиктен, бул көрүнүштө фракциялардын биригүүсү формалдуу экендиги айтылды. Тез аранын ичинде регламент боюнча бир эки жуманын ичинде парламент өзү толук кандуу иштеп калыш керек эле. Бишкекке барып келишти, бул жерде эмне кылышты, бул жөнүндө бүдөмө ойлор ар түрдүү эл калк арасында сөздөр жүрүп жатат. Башынан эле булар шайланбай жатып регламентти бузду десек болот. Экинчиси, мурунку командада эле иштеп келген инсанды дагы кайта төрагалыкка шайлап коюшу альтернативин болбогону бул албетте демократиядан тайды деп ачык айтса болот. Ал эми оппозициялык фракциянын өкүлүнүн айтымында спикерди шайлоо адаттагыдай эле деңгээлде жүргөндүгүн, бир гана талапкер болгондуктан аны бир добуштан колдогу алгандыктарын билдиришти. Ошондой эле өздөрүнүн мындан аркы кадамдары туурасында бөлүшүштү. Идейный оппозиция эмес, юридикалык